Кутмандуу күнүңүздөр менен эфирде жаңылыктар маалымат программасы күндүн акыркы кабарлары менен тааныштырып, студияда мен Азамат Байетов кызмат кылам. Кыргыз жылуулук энерго мамлекеттик ишканасында ири көлөмдө мазут сатып алуу боюнча жасалма документтер пайдаланылып, мамлекетке 10 миллион сомдон ашык зыян келтирилгендиги аныкталды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматынан билдиришти. Кыргыз жылуулук энерго ишканасынын жооптуу кызматкерлери ишкердик субъектилер менен алдын ала макулдашуу алып, мазут сатып алуу боюнча финансылык жасалма документтер колдонулганы аныкталды. Бул коррупциялык көрүнүш бүткүл республиканын калкын жылуулук менен камсыз кылууга терс таасирин тийгизет. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында 10 миллион сомдон ашык зыян мамлекетке өндүрүлдү деп айтылат билдирүүдө. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында УКМК тарабынан тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат. Жакынкы аралыкта өкмөткө караштуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматы жоюлуп, анын функционалдык милдеттери Кыргызстандын ички иштер министрлигине өткөрүлүп берилет. Бул тууралуу жергиликтүү басылмалар коопсуздук күчтөрүнүн кызматкерлерине таянып жазды. Алардын айтымында президенттин администрациясынын тиешелүү структуралары жана кызматкерлери Финполдун жоюлушун негиздеген документ даярдап жатышат. Ведомствонун функционалдык милдеттери Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигине өтөт. Ички иштер министрлигинин алдындагы экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча жаңы кызматтын кызматкерлери учурда Финполиция жайгашкан имаратта иштешет деп түшүндүрүштү коопсуздук кызматкерлери. Мындан тышкары алдын ала түзүмгө ылайык мамлекеттик каттоо кызматы жана УНА мамлекеттик ишканасы дагы ички иштер министрлигинин карамагына өткөрүлүп берилери белгилүү болду. Белгилей кетсек, буга чейин ички иштер министрлигинде кызматкерлер коррупцияга каршы күрөшкөн 5-чи бөлүм болгон, бирок кийинчерээк ал жоюлган. Бүгүн Жогорку Кеңештин конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш сот укуктук маселелер боюнча комитети өкмөттүн программасынын жаңы курамын түзүмүн карайт. 1 февралда парламенттеги көпчүлүк коалиция өкмөт башчылыкка Улукбек Мариповтун талапкерлигин көрсөттү. 3 февралда анын талапкерлигин депутаттар жалпы сессияда талкуулайт. Улукбек Марипов өкмөттүн 22 мүчөсүн 16-сы гана калтырылаарын айткан. Ошондой эле учурда кайсы министрликтер кыскартылары тууралуу расмий маалымат берилелек. Кыргызстандан Кувейтке туруктуу ала каттамдарын ачуу мөөнөтү жылдырылды. Бул тууралуу 1 февралда Манас эл аралык аэропортунун башкы директору Бактыбек Сыдыков менен Кувейттин Jazeera Airways авиакомпаниясынын өкүлдөрү жолугушканда айтылды. Кувейт Бишкек Кувейт каттамдары 11 февралга, Кувейт Ош Кувейт каттамын ачуу 9 февралга жылдырылды. Буга чейин Кувейт Бишкек үзгүлтүксүз авиакаттамы 5 февралдан баштап ачылаар айтылган. Учуу узактыгы 3 саат 35 мүнөт. Jazeera Airways авиакомпаниясынын өкүлүнүн айтымында, дүйнөдөгү эпидемиологиялык кырдаал жөнгө салынгандан кийин Кувейт Бишкек каттамдарынын саны көбөйтүлөт. Мисалы, жумасына 7 жолу учурууну пландап жатышат. Ага чейин жумасына 2 жолу дүйшөмбү жана жума күндөрү учат. Мындан тышкары аба эркиндигинин 5 даражасын колдонуу менен Кувейт Бишкек Сиян каттамын ачуу дагы пландаштырылып жаткандыгы айтылды. Ал эми Кыргызстанга коронавируска каршы вакцина февралдын аягында келет. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев билдирди. Анын айтымында бул максатта дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму менен сүйлөшүүлөр жүрдү. Белгилеп кетсек, буга чейин Кыргызстан спутник вакцинасын алаарын билдирген. Ош шаарына караштуу Жапалак аймагында орун алган арматура чыгарган завод ишин убактылуу токтотту. Кечээ кала башчысы Талайбек Сарыбашев жергиликтүү жашоочулар менен жолугушуу өткөрдү. Жергиликтүүлөр заводдон чыккан химиялык заттардын ичүүчү сууга кошулуп жатканын жана андан чыккан ыштан улам ооруп жаткандар көбөйүп жаткандыгын айтышты. Ошондой эле арматура чыгарган заводдун жабылуусун талап кылды. Мэр элдин талабын угуп, жеринен атайын комиссия түзүлдү. Теманын калган бөлүгү Гүлнур Арапбай кызынын материалында. Мен ошоларды доказать этпесеңер мен жауап тышайм ага. Бул Ош шаарындагы Жапалак айыл аймагындагы арматура чыгаруучу завод 2016 жылы ачылган. Завод Жапалак айыл аймагына жакын болгондуктан тургундар ыштан жабыркап келгендигин буга чейин да айтып келген. Бүгүн жашоочулар аталган ишкананы жабууну жергиликтүү бийликтен талап кылып чыкты. Мында ишкананын башчысы менен жашоочулар ортосундагы сүйлөшү чырга айланды. Үйдүн ичин ачып күтүп, сен бир 5 күн жашап көрүп кал. Мына март айында заводду иштеген маалда
5 күн менин үйүмө бар, жашап көрүпкө, элдикинде 2 этаж эмес, 1-чи этажда. Айнекти ачып койсоң үйдүн ичи толуп атат. Канализацияңарды түшүрүп койсуңар мына, полный ичи утат. Ич кимиш? Оору болуп атат. Ошол нерсени жалган айтышпайт. Заводдон чыккан түтүн жаңы төрөлгөн балдардын көздөрүн аллергия кылып атат. 2 жашар, 3 жашар кыздарыбыз, балдарыбыз сары жара басып атат. Мына сууга эмнедеги саркындылар түшүп атат. Челекке суу алсаң, челектин ичи шилекей болуп калып атат. Ал малдын оозунда шилекейдей болуп. Муну мен доказать этем, берем. Анан кийин түтүн. Түтүндүн сасыгына чыдабайбыз. Азыр эми мына азыр кичине эме болуп турат? Жайдын күндөрү бул жерде чыдагыз да, иш кылып чыдагыз. Чымын, о чымын эми свалкадан келет. Бул ошондой болуп адам денсаулугуна жан келтирип атат. Анан круглый сутки үчүн иштейт. Дүкөдөк, дүкөдүк, дүкөдүк. Мына карадын алды мунелер жалаң айылыбыз ишер. Олорго тынчтык жок, уйку жок. Эми түтөгөндө барып эле булар айтканчалык барып басып калбайт. Мына жерде сартан эрте менен кечке биз деле жүрөбүз го. Мына жерде 30 жылдап иштеген рабочийлерибиз бар. Өлсө ошолор өлүп калыш керек эле, зыяндуу болсо. Химикат колдонбойбуз, жана айтып кетип атпайбы, химикат колдонот булар. Анандай кылып химикат менен эсет. Биз эч кандай жанагы кварцуйду апшивать этебиз печканы болгон жанагы темир эригенде баягы плиткага жабыш калбаш үчүн. Өзүбүздүн үйүбүздө деле колдонобуз го. Экологический мүмкүн эмес. Ушунча эл менен мен айтыша албайм силер менчи. Ар бириңе доказать да эте албайм. Анын мыйзам чечсин. Ооба, мыйзам түрүндө. Мыйзам негизинде карап. Мыйзам түрүндө, мыйзам түрүндө. Бирок жабыр бар жабасың. Бар жаптырабыз. Биз Садыр Жапаровго чейин кайда полный кайрылабыз. 2018 жылы жашоочулар заводдон чыккан ыштан жабыркап жаткандыгы боюнча Ош шаардык экотех инспекциясына кайрылган. Андан соң заводко айып пул салынып убактылуу жабылган. Айып пулду төлөгөн соң завод кайра өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келген. Бүгүн жашоочулар шаар башчысы менен жолугуп, тез арада заводдун жабылышын же башка жайга жылдыруусун талап кылды. Тиешелүү мамлекеттик органдарды, укук коргоо органдарынын жетекчилерди алып келип азыр эл менен ушул жерде жолуктук, сүйлөштүк. Анан эми биз бир тарап карабашыбыз керек. Себеби ишкерлердин дагы укугун карашыбыз керек, элдин дагы баягы укугун карашыбыз керек. Алардын ден соолугуна, ушу экологияга зыян келбей турган кылып мына бардык мындай эки тарап карайлы деп атайын жеринде азыр убактылуу бул ишкананы ошол ишкер менен суранып токтотуп турдук. 2 жылдан ашты. Эми уктум, кечээ уктум, келдим атайын. Эми мага дагы мүмкүнчүлүк бергиле мындай. Калыс караган. Өзүңүз ошону көзөмөл деп ошону. Анан дагы сиз дагы кошулдуңуз. Дагы бир мисал эле айтып коёюн э. Сөзүңүздү уктум эме да. Чогумда калыс бир тарап карабай турган адамдар кошулду. Ооба. Бир маселе эле айтып коёюн. Кепчи тургандар мындай да. Ушул бир кичинекей завод деп калган бүт Кыргызстанга залакасы тийбеш керек. Буга чейин жашоочулар заводдон чыккан заттардын зыяндуулугу боюнча жогорку кеңештин депутаттарына дагы кайрылган. Жанар Акаев жана Абдубахап Нурбаев ишкананы жеринен көрүп кайткан. Мындан кийин да жыйынтык чыкпай жаткандыгын айткан тургундар Таалайбек Сарбашовтон маселени чечип берүү талабын коюп, айылдагы экологияга тегизип жаткан таштанды төгүүчү жайды дагы жылдырууну айтышты. 2018-19 жылдары биз тараптан текшерүүлөр жүргүзүлгөн жергиликтүү элдердин кайрылуусу боюнча пландан тышкаркы текшерүүнүн жыйынтыгында административдик айып салынып өндүрүлгөн. Андан сырткары биз тараптан эскертмелер берилип, эскертмелерди аткарылганга чейин иш токтотулган. Эгерде талапка жооп бербесе жабылат. Жеринен жолугушууда Таалайбек Сарыбашов жарандарга маалымат берип, завод ишин убактылуу токтотоорун айтты. Ошондой эле атайын комиссия түзүлүп, ага укук коргоо органдарынан, мамлекеттик көзөмөлдөө органдарынан, айыл жашоочуларынан мүчө болду. Эми келтирген зыян такталса, мыйзам негизинде чара көрүлөрү айтылды. Ошол жер чечип берели. Жокпу ушул маселени чечели дагы мына күйүп аткан сиз айткан мусорду жакшына тартипке келтирип. Гүлнур Арапбай кызы, Самат Сайдамат уулу, жаңылыктар. Ардактуу телекөрүүчүлөр, азырынча маанилүүлөгөн кабарлардын топтомун ушулар түздү. Ошол жана башка маалыматты биздин Ош ТВ Чекит КЖ расмий сайтыбыздан окуп, YouTube баракчабыздан кабардар болуп турсаңыз болот. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын, амандыкта жолугушалы.